Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар? Кыргыз тили сабактын темасы фонетика. Фонетика тил илиминин тилдеги тыбыштардын жасалышы, тыбыштык системасы, тыбыштын өзгөрүүлөрү жөнүндөгү бир тармагы. Фонетика грек тилинен фоне үн деген сөзүнөн алынган. Тамга деген эмне? Тыбыш деген эмне? Тыбыш сөздөрдү айтканда кулакка угулган айрым үндөр. Тамга тыбыштарды белгилөө үчүн алынган шарттуу белги. Алфавит белгилүү бир тартип боюнча кабыл алынган тамгалардын жыйындысы алфавит деп аталат. Мынакей балдар, силер алфавитте катар тартиби менен жайгашкан тамгаларды көрүп турасыңар. Канча тамга, канча тыбыш бар? Кыргыз тилинде 36 тамга, 39 тыбыш бар. Биз кайрадан алфавитке кайтып келебиз. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, И, Ый, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Ч, ажыратуу белгиси, ичкертүү белгиси, Ю, Я. Балдар, карагылачы, бул жерде 33 гана тамга турат. Кантип 36 тамга болот? Анткени бул жерде орус алфавити турат, балдар. Биздин алфавит орус алфавитинин негизинде түзүлүп, ага 3 тамгабыз кошулган. Ң, Ö, Ü. Мына ушул 3 тамга менен бизде 36 тамга. 36 тамга, 39 тыбыш. Тамгабыз 36 болсо, кантип 39 тыбыш болот? Карайбыз, балдар. Ажыратуу белгиси жана ичкертүү белгиси. Булар тамга, бирок тыбыш эмес. Демек, биз 36 тамгадан бул 2 тамганы кемитебиз. Андан сырткары бизде йоттошкон тамгалар бар. Е, Ё, Ю, Я. Булар дагы тамга, бирок тыбыш эмес. Анткени булар 2 тыбышты билдирет. Бул 4 тамганы дагы биз алабыз. Демек, биз 36 тамгадан ажыратуу жана ичкертүү белгисин алганбыз. 34 калган. Бул 4 тамганы алып койсок, бизде 30 тамга калды. 30 тыбыштык касиетке ээ болгон тамга. Кантип 39 тыбыш болот? Көңүл бурабыз, балдар. Бизде Г тыбышы 2 абалда кездешет. Жоон үндүүлөр менен катар келген мезгилде Г тыбышын билдирет. Мисалы, бугу. Ал эми ичке үндүүлөр менен катар келген мезгилде Г тыбышын билдирет. Мисалы, гүл. Андан кийин К тыбышына көңүл бурабыз. К тыбышы дагы 2 абалда кездешет. Башкача айтканда 2 тыбыштык касиетке ээ. Жоон үндүү тыбыштар менен катар келген мезгилде К тыбышын билдирет. Мисалы, карга. Ал эми ичке үндүүлөр менен катар келген мезгилде Ки тыбышын билдирет. Мисалы, күрөк. Булардан сырткары бизде Ж тыбышы бар. Ж тыбышы кыргыз тилиндеги төл сөздөрдө Ж тыбышы боюнча колдонулат. Мисалы үчүн, жолборс. Мында Ж тыбышын билдирди. Ал эми биздин лексикабызга башка тилдерден кирген сөздөр бар. Мына ошол сөздөрдө Ж тыбышын билдирет. Мисалы, журнал. Ошондой эле бизде созулма үндүүлөр бар. А, О, У, Э, Ö, Ü. Булар 6 тыбыш.
2 тамга менен белгиленип жазылат, бир тыбыштык касиетке ээ. Демек, биз 30 тыбышка G, K жана J тыбыштарынын 2 абалын кошсок 33 болот. Ал эми аларга бул 6 тыбышты кошсок 39 тыбыш болот. Ошентип, кыргыз тилинде 36 тамга 39 тыбыш бар.